Саламатсыздарбы урматтуу китеп сүйүүчүлөр, кайрадан сиздер менен Book House'та китеп подкасты. Ал эми бүгүнкү биздин коногубуз ким деп турган болсоңуз, китеп сүйүүчүлөрдүн катарын толуктаган, китеп көп окуган адам деп да айтсак болот. Нурзат Токтосунова, саламатсызбы? Кош келдиңиз. Рахмат. Маанайыңыз жакшыбы? Абдан жакшы. Анан биз бүгүн Нурзат айым менен Айжан Акылбековага таандык Умтул деген китеп туурасында сөз кылабыз. Ага чейин эмеске башка суроолорду берсеңиз болот. Сөзсүз бериңиз. Баягы сиз учурда энемерине балкып, ошол балдардын бир түйшүгү менен, жакшы түйшүгү менен алек болуп жаткан учуруңуз, анан ошолордун арасында китеп окуганга жетишип жатасызбы? Ооба, жетишип жатам. Аябай жакшы жери. Мен китеп окуп атканда ушу балдарымдын мага жылтуу болбогону эми айта албайм. Мен 3 саат отуруп алып тим эле китеп окуйм деп андай болбойт экен. Сен кээде бешик терметип атып окуп калат экенсиң. Кээде коляска айдап баратып дегендей да. Ушул сыяктуу убакыт тапса болот, бирок мурункудай эмес. Көп таба албайсың, бирок жаңы чыккан китептерди барактаганга убакыт жетип атканына шүгүр. Негизи адам кааласа бардык нерсеге убакыт табат да. Биз айтабыз, муну кылайын дедим эле убактым жок деп, бирок чыныгы каалоо болгондо кар күйөт дейт го. Ошол сыяктуу. Ооба, убакыт тапса болот. Ошондо күнүңүздүн канча бир убактысын китепке бөлөсүз? Жок, мен мынтип айта албайм. Кудайдын куттуу күнү 8ден 11ге чейин менин китебим деген сыяктуу нерсе жок. Бирок күнүгө болбосо дагы бир жумада 3-4 күн, 2-3 күн сөзсүз китепке бөлүнөт иншаллах. Китептин баягы эмнесине карап көңүл бурасыз окугандачы негизи эле? Азыр мурда өзүн өнүктүрүүчү китептерди, бирок ага чейин мындай көркөм чыгармачылык китептерди мен ушул жерден айтып кетким келип атат да. Эмне үчүн кичинекей кезинен баштап китеп окутасыңар балдарга дейт го. Бул сенин адам болуп калыптанышыңа аябай пайдасы зор да. Биринчи каармандардын жашоосу аркылуу жашайсың да. Ошол 4-класста мисалы мен келкелде 6-класста окудум эле да. Анан бир 7-класста Каныбек романын окуп, ой, бул фантастика экен деп аябай ичимен жактырбай койгонум эсимде да. Түшүнүп атасызбы? Демек мен өсүп келатканда ичиндеги каармандарды мындай болбош керек экен, мындай болуш керек экен дегенден азыр түшүнүп отурам да. Биз балдарыбызга ошол китепти сүйдүргүлө деп эмне үчүн айтабыз? Китеп окуп бергиле, жомок окуп бергиле деп алардын дүйнө таанымынын кеңейишине. Анан албетте тиги жашоодо эле баарын китепте окуган боюнча жасай албайт экенсиң. Ар кимдин өзүнүн тагдыры, баягы басып өткөн жолу деген болот экен. Бирок ошол эле учурда кайсыл бир адамдык сапаттардын калыптанышына бул аябай чоң өзүнүн таасирин тийгизет экен. Себеби мен ошол китептерди окуп атканда карачы деп кара сакал берилип, адамдардан да кара сакалдарды издеп мындай ошол сыяктуу аябай салыштыруулар менен анан өзүңдү кайсыл бир учурда түздөп, мен мындай болбойм деген сыяктуу нерселер китептен келет экен да. Бул аябай жакшы нерсе деп ойлойм. Ошондуктан бирден бир азыр балдарды китеп окуткула, өзүңөр китеп окугула дегендин бирден бир себеби ушул да. Жакшы. Анан биз жогоруда айтпадыкпы? Ошол Айжан Акылбекованын Умтул деген китеби туурасында сөз кылабыз депчи. Анан ушул китеп баягы Умтул деп аталышы, анан сиздин оюңузча деги эле эмне үчүн баягы Умтул деп аталды болду экен? Анан деги эле бул колуңузга кантип тийип калды бул китеп? Ооба, биз Айжан үйүнө чакырып конокко. Анан ошол биз отурганда эле бир нерсе келди да, гүл менен келди. Анан кийин азыр мен силерге бир нерсе көргөзөм, биринчи көрүндүк бергиле деди. Анан көрүндүк бергиле биринчи деди, анан биз Асель экөөбүз көрүндүк бердик. Анан эле деп бир коробка китеп да. Ушундай дизайны жакты, карасаңар мисалы. Анан аталышы да аябай жакшы. Себеби байкасаңыз биз батыштын көп китептерине басым жасап, шык берүүчү дейбиз го, мотивациялык, А бул исламдын негизинде, исламдын призмасында умтул деп адам чын элечи башыбызга кандай күн болсо дагы биз алдыга умтулушубуз керек да. Артың менен жашай албайсың. Өткөн күндөр
өтүп кетти, ал өлүк күндөр, алдыдагы күндөр бүдөмүк, бирок ошентсе дагы өмүр бизге канча берди деп, Аллах канча жазса дагы ошону сапаттуу жашайлы деп, улам жашоого умтулуучу китеп деп эсептейм. Ошондуктан жаңы эле типографиядан чыгып келген биз ысык боюнча көрдүк. Анан мен дароо эле айттым, мага 1 коробкасын бересиң деп. Ошондуктан биз баягы менин досторум ошол эле Сумая Асанова, Жазгүл Жамангулова, Айжан Акылбекова үчөөнүн тең китеби чыкты. Анан арасында кичине акылдыраак эле менмин. Анан менин китебим чыга элек. Даяр эмес азырынча. Анан бирок мен аябай кубануу менен баарын айта алам. Себеби бул курбулук, бул курдаштык, колдоо деп эсептейм. Анан эмне үчүн жакшы нерсени жайылтканга болбосун депчи. Ошондуктан бүгүн жан дилим менен абдан жакшы китеп экендигин айткым келип атат. Мен чынында окуп чыктым. Дароо эле келген эле күнү анан анысына айтат да, ичинде каталарды карагыла депчи. Мындай балким бизде кечки окуп атып, башкача болуп мындай бир нерсени өткөрүлгендей байкабай калган. Анан мен күлдүм да, мен мындай маанисин эмес, мен грамматикасын эле карап берейин депчи. Себеби бул жерде дин менен жазылган. Жолдошубуз устаздын мындай текшерүүсүндө дегендей, себеби акыйданы жазыш такыр башка да, мындай акыйдага таянып жазыш, акыйданы эмес, акыйдага таянып жазыш бул башка. Ошондуктан ичинде сиз дароо эле мен сизден суроо бердиртпей эле айтып кетейин, жарайт, ооба. Ар түрдүү темалар бар. Ар түрдүү темалар. Мисалы 50дөн ашык тема бар. Ар түрдүү темага кичинекей 1 мүнөттүк, бул өзү Айжандын видеолорун көрүп жүрсөңүз керек, ар бир темага мындай токтолуп жазат го. Ошол бир 3 мүнөттүк темалар кичинекей тема болуп бул жака кирди да, китеп болуп. Мисалы коркуу деген бир эле бет дейли да. Ошол сыяктуу азыр темаларын окуп кетсем көптөргө кызыктуу болот болсо керек. Таасир калтырган, эсте калганы. Мисалы жаратканды таануу, Алла Тааланын мээрими, ислам, такыбалык, ырыскы, инсан, мусулмандар, мусулман кандай болуш керек, эмнеге окуш керек, даават, эмне үчүн Куран, чоң күнөөлөр, сүткорлук, кайдыгерлик, текеберлик, жоопкерчилик, айтор жашообузга азыркы керек болуп аткан нерселердин жөнүндө өзүнүн ою. Анан кийин динде кандай? Ошону бере алды деп эсептейм. Жана биздеги ушул азыркы ушул динге жаңы кирип мага окшоп, мындай мен өзүм алым сезбейм да, ошол сыяктуу тиги ар ким өзүнүн деңгээлин билиш керек деп ойлойм. Бирок ошол башталып аткан адамдарга бул кызыктыруучу абдан жакшы китеп деп эсептейм да. Бул жактан жана бөлүктөрдү окуп кетпедиңизби? Мисалы анан ошолордун арасынан меники такыбалык туурасында суроо бергим келип атат да, мындай такыба инсан кандай болуш керек? Сиз өзүңүз такыбасызбы? Бул эми мен такыбамын деп айта албайм. Мен такыба болсом, балким сиздин келип камераңызга сүйлөбөй чыгар элем да. Мен анда үйдө бурчта отурат элем. Балким чыныгы такыбалык, негизи чыныгы такыбалык ошондой. Анан бул жерде эч качан мен окумушмун деп айта албайм. Биз ар бирибиз күнөөлүүбүз. Жана ар бирибиздин элге билинген, билинбеген, өзүгө гана белгилүү болгон кээ бир жаман адаттарыбыз бар, арыла турчу дегендей. Ошондуктан бирөөнү дагы могул такыба деп айтыштан дагы балким анын сыртындагы намазы, сыртындагы орозосу белгилүүдүр, бирок биз анын ар жагын дагы көрө албайбыз. Себеби адамдык сапат, биз инсан болгондон кийин баары бир ката кетирүүчүбүз да, катасыз адам болбойт. Бир гана пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын жолун карашыбыз керек болот. Негизи ушул жерден мындай сөз чыгат да, сиз жоолук салынып алыптыр, же болбосо дагы бирөө жоолук салынып алыптыр, анан мени мындай кылды, анан мындай деп айтты депчи. Анан демек бул жерде башка бир нерсе чыгат да. Адебибиз канчалык ошого туура келип атат, канчалык ошого жарашып атат. Ошондуктан биз бул такыба экен деп сүйүнүп коелу, такыба болсун дейли, жакшылыгын ашыралы, жамандыгын жашыралы, бирок ошол эле учурда ар кимдин инсандыгын өзүнө коелу дегендей да. Ошондуктан мынтип суктанып дагы деп айта албайсың. Бул жашоо, бул өмүр, жипке тизгендей эч ким бир жип менен жүрө албайт да. Анын китепти канча убакытта окуп бүттүңүз? Мен 2 күндө эле. 2 күндө. Эмне таасир калтырды сизге? Мен дайыма күнүгө түздөнүп жүргөн адамдардын катарына кирем. Балким менин 3 жыл мурунку видеом азыркыга караганда айырмаланып калаттыр. Себеби принцип деп эле бир принципке туруп алгандын кереги жок. Сенин мээң дайыма өсүп турат, өзгөрүп турат, жаңы маалымат менен байып турат.
Ал эми көчөкү күнү айткандарыбызды балким ошол учурдагы мээңдин жыйындысы менен айта алгансың да. Бирок изденгенде кичине бул мындай турбайбы, бул мындай турбайбы дегенде башка бир маалымат алып, анан аны мындай бир 100% дагы өзгөртпөсөң дагы, балким мындай өзгөрүүлөр болуп турат да. Ошондуктан бул жерде мен дагы динден көбүрөөк маалымат алгандыгым жана эмне туура экендигин мисалы кээде сүйлөп аткандагы өзүмдүн сөздөрүмдү түздөөгө дагы пайдасын тийгизди. Себеби чындап дин бул аябай ичке жол. Ошол ичке жолдо түз басыш дагы аябай маанилүү болсо керек. Ошол биздин түз басканыбызга кичине жардамын бере турчу китептердин бири ушул го деп ойлойм. Ооба, биз чындыгында абдан кубанычтабыз. Анан Айжан айым менен дагы баягы көп жылдан бери достук мамиледе экениңиздерди билебиз. Жакшы айтып кеттиңиз, баягы достук мамиледе, тилектештик мааниде ушул баягы чындыгында баардыгына сунуштап атам деп, урматтуу достор. Сиздер дагы дал ушул Айжан Акылбекова Таандык Умтул аттуу китепти Book House дүкөнүнөн келип алып кетсеңиздер болот. Нурзат айым, сиздин дегиле китеп окуганда баягы өзүңүздүн бир методдоруңуз барбы? Мисалы Чубак Ажы Раматылыкка окшоп биягын бир карайм дегендерден эмесмин. Мен момундай карагандарданмын. Анан эми метод дегенде мен азыр ушул жакка келип аябай өзүмдү кыйын болгонсуп сезип атам. Бирок мен менден дагы 1000 эсе кыйындар бар экендигин билем. Жана менден да көп окугандар аябай көп экендигин билем. Ошолордун жанында да кичине уялып турасың. Бирок ошентсе дагы мен башында Нур Академияны ачып атканда баягы адамдар өзүң деле окуп албайсың деп мага бийик баягы биздин ошол эле телевиденияда 30-40 жыл иштегендер тебе бы самой учиться деген деп бетиме айткан күндөр болгон да. Анан бирок эгер мен ошондо мен өсөйүн, мен толоюн, мен деген аябай өзүмдү толтуруп туруп акылдуу болуп анан ачайын деген ой келген эмес да. Мен ошондо билгем, менин мончалык мээмди дагы алчылар бар. Анан мен мынчалык жан дүйнөмдөн да бир нерсе алчылар бар деп себеби берип атып үйрөнөсүң деген сыяктуу. Китеп жаатында дагы ошондой методикасын мен биле албайм. Мен башынан эле киного көрсөм дагы кирип кетем ичине. Мен мындай туралачы деп мен аны жакындарым дагы билет. Китеп окусам дагы кирип кетем. Себеби кичинекей кезимде билем, бир жолу апам кирип эрте турбай калам деп түнгө чейин окуйм. Анан эрте туруш керек, тиги уй сааш керек, козуларды жайыш керек дегенде айылдын түмөн түйшүгү такыр бүтпөйт да. Анан ошондо билем чоң китептеримди, момундай китептеримди алып туруп ыргытканда коридорго жүнүп былчый элечи анан аябай жүрөгүм ооруганда мам деп. Бирок ошондо көрдүңүзбү, эне билип билбей ал жаман болсун деген жок. Ал өзүнүн боло турганы ошол да. Ал ойлогон жок да мен кызым кийин ушул китептер жөнүндө бир нерсе айтат экен деп. Себеби китеп дагы мени алып баруучулукка алып келди да. Эгер мен такыр китеп окубаганымда мен алып баруучу боло албайт элем. Ошол сыяктуу сенин бир адам болушуңа өзүнүн пайдасын тийгизет экен. Анан методикалары боюнча эч нерсе деп бөлүшө албайм да. Демек китеп окуганда өзүңүз айтканда түз окуп берилип кетип турбайсыз да. Мен негизи любой нерсе берилип кетем да. Бул китепте дагы жакшы динге берилип кеткен. Жакшы, эми бул китепте дагы өзүңүз белгилеп койгон экенсиз. Балким ошол жерден да толуктап айтып бересиз. Макул. Мисалы сурайт го адамдар, эмне үчүн сиз жаратканды биз таанышыбыз керек, Мисалы тегерек четте ар бир коомдо азыр акылдуу адамдар аябай көп да. Анан чын эле акылдуу мындай көчө мага бир жигит ошентип токтотуп айтты да. Эже дейт, аябай мисалы баланча аябай түкүнчү, аябай акылдуу го, мындай аябай тапкыч, көп окуган го. Бирок көп окуу деген Аллахка алып келиш керек эле го депчи. Айтайын дегеним, адам акыл эсиңди иштеткениңде, жан дүйнөңдү иштеткениңде жаратуучу бар экендигин билесиң да. Жаратуучунун мыйзамдары бар экендигин билесиң. Мисалы миллиарддаган адамдар эмне үчүн намаз окуп атат? Демек алардын билгени бардыр деген сыяктуу. Миллиарддаган адамдар ушул дин деп какшап атса, демек биздин кичинекей акылыбыз, кылдын чачыбыздын бир кичинекей учундай акылыбыз менен бир нерсе талашып деген сыяктуу, балким жекеликке өтүп ушундай сыяктуу нерселер бар. Бирок ошонун ичинде мен атайын баягы жаратканыбызды кайдан кантип тааныйбыз деп аткандарга бир кичинекей абзацты окуп бергим келип атат. Мактоолор бир гана Аллахка болсун.
ар бирибиздин жашообузда жараткандын улуулугун далилдөөчү ажайып белгилер бар. Ошолордун бири бизге эң жакын болгон өзүбүздүн денебиз. Ар бирибиздин башыбызда болжол менен 100дөн 300 миңге чейин чач бар. Ар бир чачтын кан тамыры булчуңдарга, нервге, май безине жана пигменттик клеткаларга алып бара турган тамырчасы, капилляларлары бар. Көздүн торчосунда ондогон катмар жана аларда 140 миллион жарыкты сезгич клеткалар бар. Көздөн мээге 500 миң нерв булаларынан турган көрүү нерви өтөт. Тилдин бетинде даам сапатын айырмалоочу 9 миң даам желинчелери бар. Адамдын мээсинде калктын 14 миллиард клеткасы жана 100 миллиард боз заттын клеткалары бар. Алардын функциясы ушул күнгө чейин толук эзилденип бүтө элек. Адамдын терисинин тышкы катмарынын астында дененин температурасы үчүн 116 миллион кондиционерлер бар. Булар тер бөлүп туруучу бездер да. Көрдүңүзбү, мындай Алланын эң таң каларлык жаратуусунун бири жүрөк, канды сордуруп туруучу насос. Ал узундугу 150 километр болгон тамырлардын тору аркылуу ар бир түйүнгө, ар бир клеткага отун жана азыктарды жеткирип турат. Бул эми кичинекей эле нерсе да. Бирок сиз экөөбүз канча жерге эмнени жеткирип атабыз дегендей да. А биз керек болсо мен кээде айтам да, биз даратканага кантип барып атканыңарды билбейсиңер. Бөйрөгүңөрдүн кантип канды бөлүп атканын билбейсиңер. Биз жеген тамабыз кантип бияктан өткөндөн кантип аш болуп атканын билбейбиз. Анан эмне жөнүндө талашып тартышабыз. Анан эмне жөнүндө бири-бирибизге бир нерселерди тастыктайбыз да. Демек, ушул жаратканыбыздын берген нерсеси ар бир гүлдө, ар бир жалбыракта жана ар бир, эгер адам ойлоно турган болсо, ар бир мүнөттө жаратканга анан бар экендигин тастыктай турган нерселерди таап алса болот. Бирок бул дагы бир Кудайдын берген жакшы бизге белеги, ушуну таанып түшүнүү. Ошондуктан бардык адамдар ушуну таанып түшүнсө жакшы болот деп ойлойм. Ооба, мынакей сонун сүрөттөмөлөр болду. Чындыгында баягы исламдын принциптери боюнча жазылган умтул китепти Нурзат айым дагы сонун жеткирип берди окшойт. Чындыгында сизге ыраазычылык айтабыз. Анан жогоруда башында айтып калбадыңызбы, мен эле китеп жаза элекми, баягы жанымда жүргөн курбулардын арасынан депчи. Анан эгерде сиз өзүңүз китеп жазсаңыз, эми кантип аталат эле? Аты бар. Эмне туурасында жазылат эле? Ошо кызык болду да. Менин китебимдин аты Өзгөрүүгө 40 кадам деп аталат да. 40 кадам аркылуу биз адам кантип өзгөрүш керек? Себеби сага азыркы турган турпатың, азыркы жан дүйнөң, азыркы акылың, баам парасатың жакпай турган болсо, демек сен өзгөрүшүң керек болот. Демек методикаларды өзгөртүшүң керек болот. Демек бир нерсе кылышың керек болот. Ошону эмнеден баштайбыз? Кантип адам өзгөрсө болот? Башкача айтканда, популярдуулуктун туу чокусунда чачтарды мындай кылып жүрүп, кантип жолука, бул жактан бул жакка өтүш. Ошол өткөндү дагы сүйүнүү, кубануу менен өтүш жана азыр канчалаган сөздөргө карабастан жөн гана жашаш да. Ушул сыяктуу нерселерди берүүдө ар дайым биз деген биз ылдый жагыбызды карап, кай жерден келип атабыз, эмне кылып атабыз, кайсы айылдан чыктык элек дегендерди эстеп турушубуз керек болот. Анан ошонун бир нерсеси баягы эле, бул мен 10 жылдан бери эле ушул шыктандыруу деп, себеби мага ушул катты аябай көп жазышат да. Сиз мындай деп айтып, анан мындай болуп, анан мен сизди угуп атып мындай болуп дегендерчи, анан деп ойлоп коем да. Демек уккандар бар экен. Демек айтышыбыз керек экен. Демек жакшы жака өзгөрүшүнө себепчи болуп, кичине бешикке киришибизге бир кичинекей жолду кылып алсак, иншаллах жакшы болот. Ооба, чындыгында эми баягы сиздин күйөрмандарыңыз, сиздин артыңыздан ээрчиген адамдар көп. Жаратканым ошол күндү насип этсин, ошол сиздин китебиңиз чыгып, сиз бизге белек кылып, анан ушул жерден ошол китебиңиз туурасында талкуулоону биз күтөбүз. Ооба, насип кылсын. Ардактуу китеп сүйүүчүлөр, биз бүгүн Нурзат Токтосунова айым менен ушул китеп туурасында Айжан Акылбекова таандык умтул деген китептин негизинде сөз кылдык. Баарыңыздарга ыраазычылык айтабыз. Нурзат айым, алтындай болгон убактыңызды бөлүп келип бергениңизге рахмат. Аллах ыраазы болсун. Балким көрөрмандарга айта турган сөзүңүз болсо, айтсаңыз болот. Жалпы эле биздин албетте кайсыл бир учурда акыл үйрөткөн деп ойлош мүмкүн, же болбосо
бирөөнүн акыл аз бирөөгө баягы жүк дегендей же алыш албаш ал өзүңүздүн колуңузда. Бирок мен бир гана нерсени суранат элем. Өзүңүз окуп жана балдарыңызды китеп окууга үйрөтсөңүз, анан китептин дагы кандай китеп окуу ошол абдан маанилүү. Ошого биз өзүбүз ага чейин анализдеп, ага чейин өзүбүздүн жан дүйнөбүз менен өткөрүп, билим өйдөлөгөн сайын көп нерсе ачылат. Ошол ачык жашоолорду ар бирибизге насип кылсын. Негизи эле аманчылык болсун. Анан баарыңыздарга ден соолук каалайм. Биз коштошпойбуз. Кийинки эфирге чейин сак саламатта туруңуздар.